Ысык көлдүн Тоң районундагы Дөңтала айылында быйыл сентябрда жаңы мектеп пайдаланууга берилиши керек эле. Бирок 2019 жылы башталган курулуш азыркы күнгө чейин аяктай элек. Аймактагы окуучулар 58 жыл мурун курулуп, эскилиги жетип калган Иманбек Текеев атындагы мектепте билим алууда. Жаңы имаратка кирүү үчүн мектептен, анын жанындагы спорт залдын да курулушу бүтүшү керек. Себеби билим уясынын жылытуучу жайы сметага кирбей калып, спорт зал менен бирге курула турган болгон. Спорттук зал октябрда, мектеп сентябрда тапшырылышы керек эле. Жергиликтүү калк убагында курулушу бүтпөгөн бул имараттардын сапатына азыртан чоочулап турат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле азыр тиги качагары бүтө элек, баягы срогунан өтүп кетсе дагы мына эч кандай үстү жабылып элек, стенасы да бүтө элек, дарбаза эшик терезелери коюлуп элек. Жердин баары тең азыр суу болуп турат. Бул суу кайдан келдиңер десе, бул мештен чыккан. 50 см, 30 см ачылганда азыртан элечи. Анан бул эч кандай аркы фундаментке дагы бекитилген эмес. Бул эртең бүрсүүнүн үстү чыкканда бул бери көздөй кулап түшөт да. Мамлекеттик сатуу алуулар порталындагы маалыматка таянсак, алгач Ысык көл өнүктүрүү фонду спорт залды куруу үчүн тендер өткөргөн. 2019 жылы май айында жарыяланган конкурска 7 компания катышып, эң төмөн бааны тагыраагы 13 миллион 149 миң сом сунуштаган Домстрой Групп компаниясы утуп алган. Ошол эле жылы сентябрда 150 орунду мектеп курууга тендер өткөн. Ага катышкан 5 компаниянын ичинен 32 миллион 641 миң сом сунуштаган Эрболстрой сервис компаниясы уткан. Калгандары талапка жооп бербейт деп конкурстан четтетилген. Эң кызыгы бул эки компаниянын тең жетекчиси бир. Алар Ош шаардык кеңешинин депутаты Айгүл Салиевага катталган. Салиева менен байланышканыбызда ал өзү имараттын ичин куруп бүтүргөдүн, сыртындагы калган жумушту аяктап, жылытуучу жайды да сыноодон өткөргөндөн кийин курулушту 10 күнүн ичинде тапшырып берерин айтып жатат. Возмущаться ете турган эчтеке жок. Возмущаться эткен каркаска возмущаться этсеңер болот. Мектеп чөгүп кетсе, мектеп трещина берсе, ошого возмущаться этсе болот да. А башка нерселер вторичныйлар булар бар можно переделывать. А лестницаны деле ошо несине эле балдар куйган болчу, кайра өзүн чакырып келип эртең менен аларды чактыртып башкадан куйтуруп атам жаңыданчы. Ушулай аягына бүтүрүүгө аракет кылабыз дейм. Ысык көл өнүктүрүү фонду курулуш убагында бүтпөгөнү үчүн Домстрой Групп компаниясын сотко берген. Фонддун техникалык көзөмөл бөлүмүнүн башчысы Аида Кыдыралиеванын айтымында мекеме курулуш жүргөн жайга кире алган эмес. Байланышуу мүмкүн болгон жок, анан ичинде да кире албай калдык. Анан телефон спорт залды бекитип коюп, ачкычын өзүм алып кеткем деди акыркы жолу чалгандачы. Анан макул, жок дегенде эмне жумуштары бүткөн сүрөт менен салып кой, видео менен десек дагы такыр эме болгон жок. Анан 1 октябрга бүтүрүп берем деп кепилдигин берген. Ошол кепилдик каттын негизинде анан бүтүрбөй сотко бердик. Мамлекеттик курулуш агенттиги болсо жыл аягына чейин кемчиликтерди оңдотуп, имаратты кабыл алууну пландап жатат. Негизинен бул сметаны ушул биз мурунтадан эле кабыл алып койгон экенбиз. Бул биздин кемчилигибиз, бул мекеменин кемчилиги. Бирок эми андай биз дагы астыбызда жанакы акт прием передача деген кабыл алуу учурунда жанакы кемчиликтерди көрсөтүп, дагы биз оңдоого дагы талаптарды койгонго укугубуз бар. Жана эми анын баарын биз оңдотобуз. Окуучулар жыл аягында Кудай буйрса кирет. Кудай буйрса кирет. Мамлекеттик кызматкер тендерге катыша албайт. Мамлекеттик сатуу алуулар жөнүндө мыйзамга ылайык, мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер мамлекеттик тендерге катышпашы керек эле. Ал эми жергиликтүү кеңештин депутаты саясий муниципалдык кызматкерге кирет. Тиешелүү мыйзам кызыкчылыктар кагылышын болтурбоо үчүн кабыл алынган. Бирок юрист Марат Юсупов, жергиликтүү кеңештин депутаты, өзүнүн аймагынан башка шаарда таасир эте албашын эске алганда, мындай тендерге катышууга мыйзам жол берет деп түшүндүрдү. Могут повлиять на решение деген жери бар да. А башка шаарларга болсо, они не могут повлиять. Аны шаардыкына боло турган болсо, шаардыкына они могут повлиять. Айгүл Салиева жөнүндө эмне белгилүү? Айгүл Салиева 2016 жылы Ош шаардык кеңешине КСДП партиясынан депутат болуп шайланган. 2021 жылы шайлоого Бир бол партиясынан
компаниясынын талапкерлигин коюп, кайрадан депутаттыкка тандалып келген. Юстиция министрлигинин сайтындагы маалыматка ылайык Айгүл Салиеванын наамына ушул 2 компания катталган. Домстрой Групп 2019-жылы февралда, Эрбол Строй Сервис ЖЧКсы 2018-жылы февралда кайра каттоодон өткөн. Экөө тең башка топторго кирбеген курулуш монтаждоо жумуштары менен алектенет. 2020-жылы Азаттыктын депутат болуп туруп, ири тендерлерге катышкан талапкерлер тууралуу макаласында да Айгүл Салиеванын аты аталган. Анын жетекчилигиндеги Эрбол Строй Сервис компаниясы 2019-жылы түптөгү спорт залды курууга 21 миллион 300 миң сомдук, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук бөлүмүнүн имаратын курууга 9 миллион 600 миң сомдук тендерлерди уткан. 2021-жылы МАМ курулуштун Оштогу башкармасы аныктаган 10 мыйзамсыз курулуштун арасында Эрбол Строй Сервистин да аты аталган. 2022-жылы Ош ТВ сайтынын журналисттери Ош аба майданынын чатыры урап калгандан кийин андагы реконструкцияга катышкан тендерлердин арасынан да Айгүл Салиеванын байланышын аташкан. Анда 2017-2018 жылдары аэропортту оңдоого катышкандардын арасында Салиева мурда жетекчилик кылган Элит Строй Сити компаниясы болгону маалымдалат. Аны 2018 жылдын август айынан бери Оморов Канатбек Абдилмаматович аттуу жаран жетектеп турган. Компаниянын негиздөөчүсү катары Мурзалы Салиев көрсөтүлгөн. Салиева журналисттерге Оморов Канатбек жакын иниси экенин тастыктап берген. Жыйынтык, Ысык көлдүн Дөң Тала айылында мектеп менен спорт залдын курулушу убагында бүткөн жок. Имараттын тепкичтери жана жылытуучу жайында кемчиликтер бар. Аны Ош шаардык кеңешинин депутатына таандык 2 компания куруп жатат.